Азыр деле ошол эле боюнча чек арада Өзбекстандын БТРлери жолдун эки тарабынан тосуп алып, Кыргызстандын жарандарын полный паспортун текшерип, паспорту жокторун өткөзбөй, ушундай кыйнашып атат. А сүйлөшүүлөр жүрүп атабы биздин? Ак Суу районунун акими дагы ошол жерде экен, сүйлөшүүлөр жүрүп атыптыр. Эми кандай, канчалык деңгээлде экенин билбейт экенмин аны. Эртең мененки саат 7:30дарда Өзбекстандын биринчи бир 15-20дай куралчан аскерлери келип, жолду тосуша баштаган. Кийинчерээк эки БТР келген. Дагы ошол күч структураларынан алган маалыматым боюнча, ал жерди Өзбекстандын техникалары чыгып, жолдорду казып, бузуп, ушундай бир немелерди дагы кылышып атыптыр. А мурун болду беле ушундай, жаңы эле башталдыбы же? Жок, мурда да болгон. Мурда баягы Ак Суу районундагы Унгар деген тоозуна Өзбекстан бир 70тей спецназтарын алып келип таштаган. Ошол убакытта дагы ушул жерди барып туруп булар тосушкан. Булардын баардыгы биз, Кыргызстан баягы эл башы болгучакты суу башы бол дейт дагы, биз суунун башындабыз. Бунун ал жерде Ак Суу районуна караштуу Орто Токой суу сактагычы бар. Булар эми ушу жаз келе жатат, ушу суунун жаңжалы. Кыргызстан тарапты эсептешүүгө алып барып, Кыргызстандан суу алыш керек. Ал жердеги суу сактагычты дагы азыркы убакытка чейин Өзбекстандын куралдуу күчтөрү кайтарып турушат. Анан негизинен мен күнөөнү тиги Ак Суу районунун жергиликтүү жетекчилерине, тигиге буга койгум келбейт. Түздөн түз президенттин күнөөсү бул. Президент болуп шайланган 5 жыл болсо дагы Өзбекстанга барып, о Ислам акези менен бир да жолу тең атып отуруп сүйлөшүүгө жарабады. Алар күндөн күнгө чек арасын берки жака жылдырган келгенсип, мына Кыргызстандын көчөлөрүнө чыгып алып, элдерди түп түз автомат такап, коркутуп, паспортторун текшерүүгө чейин өтүшүп алды эми бүгүнкү күнү.